кимдегим туура эмес иштерге аралашып, бирөөлөргө кырыша болуп, же мамлекетке каршы иштердин аркасында турчу болсоңуздар, эч кимиңерди ушул кезге чейин кылган бардык сиңирген эмгегиңерге карабайбыз. Өтө катуу жана катаал чараларды көрөбүз. Биздин мамлекетте коом өтө ачык, эч нерсени жаап жашыра албайсыңар. Текшерүүчү органдардын оозун жапканыңар менен эл өзү ачыктап, туура, туура эместигин териштирип, алаканыбызга салып берет. Ушул жерде отурган бардык жетекчилердин кулагына күмүш турга, биз кабыл алынган чечимдердин бардыгы сиздердин колдон жаңыланып, жалпыланып, анан кабыл алынат. Ал элдин жакшы жашоосуна да, түйшүккө малынышына да түрткү болот. Ошондуктан жакшылап терең ойлонулган чечимдердин болушу негизги шарт, жет өлчөп бир кесип, анан кабыл алып туралы. Жүзүңүз ар дайым жарык болсун десеңер эл үчүн, мамлекет үчүн ак тилиңерден таза иштешиңерди катуу талап кылам. Биз бийлик эл үчүн иштейли деп келдик. Бул максат ар бир министрлер кабинетинин мүчөсүнүн жүрөгүндө болуш керек, ар бир мамлекеттик кызматкердин жүрөгүндө болуш керек. Мен жана министрлер кабинети чыгарган чечимдер жалпы элибиздин жашоосунун сапатын жогорулатууга багытталышы керек. Биздин бардык программаларыбыздын стратегиялык документтерибиздин өзөгү элибиздин бакыт жашоосун камсыз кылуу. Башка маселелерге убакытты да, ресурсту да коротуп кереги жок. Аны өзүңүздөр да баяндамаларыңыздарда айта кетесиздер деп ойлойм. Анда эмесе баяндамачыларга сөз берүүгө мамлекеттик кызыкчылык баарынан бийик туруш керек. Аткарылып жаткан иштин кагаз жүзүндөгү көрсөткүчтө гана аткарылды эмес, реалдуу натыйжага ээ болуусу өтө маанилүү. Биз аткарып жаткан иштер Кыргызстандын ар бир жаранына оң таасирин тийгизиши керек. Эң күткөн ишенимдүү жолду, бирдиктүү позицияны табууну көздөгөн бири бирибизге ишенген команда азыр элге кызмат кылып жатат деп мен терең ишенем. Өткөн жылдын декабрь айында 2021 жылдагы иштерди элге расмий жарыялаганбыз. Бүгүн андан бери 6 айдын жыйынтыгын чыгарабыз. Иштин жыйынтыгын чыгарып, иреттеп туруу бул дагы бир жолу белди бекем болууга, арабызда жүргөн айрым жалкоо адамдардан арылууга негиз болуп саналат. Мурдагыдай эптеп убакыт өткөрүп жүрө берсек деген кадрлар арабызда болбого тийиш. Азыр уктап жатчу мезгил эмес. Мен ар дайым ачыкмын, кай жерге барбайын, элдин суроолорун укмайынча кетпеймин. Бардык суроолорго түз эле ачык жоопторду берип келем. Өткөндө Бакыт Эргешевич, башкы прокурор Курманкул Токторалиевич, ички иштер министри Улан Омокановичтер аймактарды кыдырып келишти. Бүгүн дагы кыдырып кетишти. Мындан ары бул салт улантылат. Бардык министрлер, администрациядагы жетекчилер бүт региондорду кыдырып, элдин көйгөйлөрүн маалы менен жеринен чечип турушат. Ал эми айыл өкмөттөрү, акимдер, губернаторлор, бюджеттен айлык алган ар бир мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди бүгүн эмне иш кылдым деген боюнча жалпыга маалымдоо айдыңына чыгып, маалымат берип турууга милдеттендирем. Ай сайын отчет берип туруңуздар элге жана массалык маалымат каражаттарына, облуста өзүңөрдүн территорияңарда жасалган иштер боюнча. Урматтуу жетекчилер, өткөн жылы биз конституциялык өзгөрүүлөр менен бирге бардык тармактардын өнүгүүсү боюнча атайын жарлыктарды, укуктук ченемдик актыларды иштеп чыгып кабыл алдык. Мамлекеттик башкаруунун жаңы системасына өттүк, шайлоолорду өткөрдүк, Баткен облусун калыбына келтирүүнү колго алдык. Демек саясий оюндардын баары бүттү деп эсептесек болот. Эми мындан ары саясий оюндардын эмес, экономика менен алектене турган жылдар келе жатат. Урматтуу жыйындын катышуучулары, аткаруу тартиби боюнча жогоруда да бир нече жолу айтылып кетти. Президенттин министрлер кабинетинин төрагасынын жана орун басарларынын президенттин администрациясынын жетекчилигинин тапшырмаларынын саны бүгүнкү күнгө чейин 5779 түзгөн. Мунун ичинен мөөнөтү өтүп аткарылбай турганы 5.2% түзөт. Бул боюнча аймактарда начар көрсөткүч Чүй облусунда катталды. Чүй облусунун өкүлү, Чүй облусундагы өкүлүбүз турбузчу, эмне үчүн сизде мындай начар көрсөткүч болмоду? Сиздин мамлекеттик кызматтарда тажрыйбаңыз башкаларга салыштырмалуу, башка өкүлдөргө өтө көп. Сиз бул боюнча ишти алдыга жылдырышыңыз керек. Чүй облусунда башка
Oğuzlara karşı bardık mümkünçülüktür, bardık şartlar var da sizde. Çünkü oğuzlu hem aldığınızı orunda duruşunuz gerek bunun için. Teskersinçen siz 7. orunda düşüp aldınız, başka oğuzlara salıştırmalı. Kağızlarda, iş kağızlarınızlarda, iş başkarmalarınızlarda abdan açar olur. Bu boyunca işte güç ötünüz, oturunuz. Akıldan sönmek üç, bu göz ötküş tap takır, minimumda düşüş gerek. Tapşırmaların bardığı 100% öz mühürlüklerinde akarılıp düşüş gerek. Tapşırmalardı, çeçimlerdi, nizamlardı biz emin için çıkarabız. Sizlerin işinler cakşı olsun diye çıkarabız. Bardık çeçimlerdi, tüyü cercerlerden, özünüzlerden gelin. Anı cakşı bilesizler özünüzler. Bu yüzden ben açık ile ayıp koyayım, hizmetlerden çok gerçekliğini çok uğratmayınca yasal tekkan reformalar cakşı cihintik birbir. Anı turmuş özü görsetip duradı. En başka sebebi kadr meselesi olmadan bu yüzden işin gözünü bilmeden çıkarılan yarlıklarla, çeçimlerle, göptün biri katları yasalgan mamullar kaptan çatkandığını görüp çatamız. Göpçülük uçurlarda ayrım cetekçiler formal bir işlerine malet olup yasap çatkan işlerinin cihintiği görmüyordu. Görmüyordu. Bunun ayına astınarda hizmetkarlar özmürlü caraşa işlerdi kılatak da. Tuğra cihintik çıkarıp işlerden umurlar. İşin cihintiğini vermeyen kadrımına darolla koştuşkula. Niye yakarmaysın arandayı kadrılarda? Bu açıyınca katmağa bundan bir imajını katmayıp andayı kadrılar. Hazır prezidentlik administrasyonun aslında kollegiye ötkörünüp durup, coğusu vekil verildi, yakındayla bundan ara kollegiyada keskin çeçimler kabul olmadı. Ayrı hükmetlerle, ayrı hükmetlik spesyalistlerle, kompüterlik testlilerini kayra, cemil netinizde ortasız, biz o motorlu da yaptırız bu kayra. Kompüter motorlu da ortasız, planşet bulduğunu da ortasız. Hayret tezkerisince biz güç ötüşümüz gerekti ama her bir yerin altınlarında ton dolanan mağazlar çatır. Rüçka kulak noktada olduğuna sorar. Ne benim aldım işte de yok. Bir rüçka mağaz oldum bu, kulak nokta oldum bu. Ama onun içine farkı batır. Tezkerisince kompüter yok kılırdı. Bunun birinci yıldan başlayıp biz kağaz alıp vermeyiz dediğimiz. Bırak daha öyle plaka karşı göpçülük, ministerlikler, agentlikler, morbarlık organlar günün kurumda çeyin şu öt almaya tasarında elektronik hükmetka. Hayrat, teskerçe güç ölçümüz gerek, oturunuz.